НТС каналына эфиринде жаңылықтар, студияда Нуркамал Турсунбекова, саламатсыздар ба. Карасу районында мушташ карлашкан 31 окуучу кармалды. Учурда териштириштери жүрүп жатат. Ошо областтык ички иштер башкармалыгына кабарлашкандай 22 ноябрга караган түнү топ балдар мушташып жатканы тууралуу маалымат түшүп, ал жакка тартип сакчылары барып 31 окуучуну кармаган. Алар Карасу районунун Жош жана Сарай айыл аймактарынын 10-11 класстарынын окуучулары экендиги аныкталган. Мушташ учурунда 15 жаштагы окуучу денесинин көп жерин жаракат алган. Ал дароо Карасу аймактык ооруканасына жеткирилген. Учурда абалы канааттандырарлык деп баалануда. Ал эми окуучулардын ата-энелерине эскертүү берилип, алар окуган мектеп кызматкерлерине карата иликтөөлөр башталды. Улук Өмүрзаков Баткен областынын прокурору болуп дайындалды. Бул маалыматты областтык прокуратурадан азаттыкка тастыкташкан, бирок башкы прокуратура Өмүрзаков азырынча кызматка дайындала элек деген айтууда. Учурда бул маселе каралып жатыптыр. Улук Өмүрзаков ички иштер министринин орун басары Сүйүн Өмүрзаковтун бир тууган иниси, Оштогу Мухаммед Умар спорт клубунун ээси. Баткен областынын мурдагы прокурору 43 жаштагы Анарбай Мамажакыпов 10 күн мурда киши колду болгон. Анын өлүмүнө шектүү делип областтык капиталдык курулуш Мелис Калыков азыр камакта. 8 жыл ичинде мамлекеттик цирктеги мыйзам бузуулар боюнча 2 кылмыш иши козголгон. Бири боюнча соттун чечими чыкса, экинчиси токтотулган. Ал 2012 жылы цирктын аймагындагы участоктун ижарага берилишине байланыштуу иш. Азыр тергөө кайра жандандырылды, дейт башкы прокурордун орун басары. Парламенттин тармактык комитети маданий жайындагы азыркы абалды талкуулады. Депутаттардын айтымында циркте бөлмөлөрдү ижарага берүүдө жана билет сатууда коррупциялык схемалар бар. Муну учурда УКМК менен финансы полициясы текшерүүдө. Ал эми эсептөө палатасы өткөн жылы аудит жүргүзүп, кызматкерлерге маяна төлөөдө мыйзам бузууларды тапкан. Ошондой эле эл өкүлдөрү азыр циркте 3 аттан башка эчтеке калбай калганын айтышты. Маданий жайынын ишмердүүлүгүн текшерүү үчүн депутаттык комиссия түзүү сунушталды. Кыргызстанда врачтардын шалакылыгы менен алардын орой мамилесине арызданууларкөп. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук кабылдама бөлүмүнүн жетекчиси Фатима Турузбекова билдирди. Анын маалыматы боюнча жыл башынан бери 1,5 000 кайрылуу болсо, анын 1209 бейтаптардын даттануулары түзөт. Арыздануулар Бишкек шаарынан көп. Кайрылгандардын көбү тез жардам кызматынын ишинин начарлыгы, дарыгерлерден акча талап кылганы, врачтардын медициналык кызмат көрсөтүүдөн баш тартканы жана ооруканалардагы шарт жоктоо боюнча нааразычылыктарын айтышкан. Бишкекте тез жардам кызматы менен ооруканаларды жана үй-бүлөлүк дарыгерлер борборун байланыштыруучу система түзүлөт. Буга 1 миллион сом сарпталган турат. Азыр бейтап жардам аркылуу ооруканага жаткырылса, атайын барак толтурулат. Эгер кайра үйүнө жөнөтүлсө, башка кагаз берилип, ал поликлиникаларга өткөрүлөт. Система киргизилсе, мунун баары электрондоштурулат. Мындай жол аркылуу стационардык мекемелер бейтап баратканын жана анын диагнозу тууралуу алдын ала маалымат ала алат. Ошондой эле пациент дарыяланып жаткан учурда дагы 103 кызматы анын абалын билип турууга шарт түзүлөт. Ал эми эмканаларга электрондук форма аркылуу кайсы бейтапка тез жардам чакырылганы, кандай диагноз коюлганы тууралуу маалымат алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Минскте Чыңгыз Айтматовго арналган паркта жазуучунун эстелик белгиси ачылды. Иш-чарага Кыргызстан менен Беларусьтун премьер-министрлери катышты. Минсктин борбордук бөлүгүндө жайгашкан эс алуу багына Айтматовдун атын берүү чечими быйыл май айында кабыл алынган. Парктын аянты 19 гектардан ашат. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.